Компаниябыздын тарыхы боюнча айтып кетким келип турат. Бул компаниябыздын тарыхы, бул 2003-жылы Францияда Бретон деген шаарында негизделген. Анын негиздөөчүсү Селин Лангле, өзү фармацевтика айым, өзү фармацевтика кылымдардын доктору. Бул ошол формула ойлоп чыгат, натуралдуу продукциясынчы. Бул ошол чет өлкөлөрдө, бизде азыр Франция, Германия, Италияларда аптекаларда сатылып жүргөн аптечный продукт болчу. Анан кийин бунун өзүнүн баягы касиети жана дагы бунун составы өтө сонун болуп чыккандан, дүйнө жүзүнө таркатайм деп, азыркы учурда сетевой бизнес кылып өткөргөн да. Чтобы сетевой болсо, биринен бири баягындай торго окшоп көбөйүүдө деп чечмеленет да. Ошон үчүн азыркы учурда бизде Москвага алып өткөнүнө 6 жыл болду, мынакей жетинчи жыл кетип атат азыркы. Москвага алып өткөндөн кийин бизге азыр Казакстан, Кыргызстан деп, эми азыр бизге Кыргызстанга келип атат. Ошондой эле ар бириңиздер азыр уже азыртан баштасаңыздар бизнести, өтө сонун ийгиликтерге жетсеңиздер болот да. Андан кийин бунун өзү бизде мынакей баардык биздин формуласы, бул 99% натуралдуу, баардыгы, ар бири натуралдуу продукция. Бул жерде продукциялардын баардыгын өзүм колдонгондорун көтөрүп келдим. Ар бир продукциянын өзүнүн натуралдуулугу бар, сертификаттары бар. Баардык биздин личный кабинетте ар биринин продукциянын сертификатын көрүп алсаңар болот. Анан жана кантип колдонсо болот, ошолордун баардыгын көрүп алсаңар болот. И биздин компанияда миссиябыз бул адамдардын ден соолугун чындап, адамдардын ошол ар биринин сулуулугуна сулуулук тартуулап отуруп, биз бизнес баштай алсак болот да. Жөн эле мына мен өзүм деле декреттеги энемин, үйдө отуруп эле ушинтип элдерге сунуштап, ал тааныштарым дагы өздөрүнүн тааныштарына сунуштап отуруп, ушул бизнестин азыркы учурда золотой директорумун жана дагы жакында мына автопрограммасынын ээсимин. Ошондой эле сиздер дагы ошол ийгиликтерге жетсеңер болот. Себеби дегенде, алдыңкы биринчи өзүңөрдүн жашаган жериңерде биринчилерден болуп калышыңыздар керек да. Биринчилерден болуп адамдарга маалымат берип компания жөнүндө. И маркетинг план эң негизгиси бизде маркетинг план менен продукция да. Продукцияны жакшылап, составдарын өздөрүнүн, кантип, кайсы продукцияны каяка колдонот, аны билиш үчүн сиздер эң негизгиси регистрациядан кийин өзүңүздөргө колдонуучу продукцияны алышыңыздар керек болот сөзсүз түрдө, потому что сиздер колдоно албасаңыздар, колдонуп көрбөгөндөн кийин бирөөгө айтыш дагы өтө кыйын да. Ошон үчүн ар бир адам өзүнө керектүү, өзүнө эмне керек, например, үйдө бизде баардык средстволор бар да, баардык колдоно турган, даже үйүбүзгө керектүү мыло, полностью средства для стиркаларга чейин баардыгына бар да. Үйдө балдарыбызга дагы арналган средстволор бар, мужской серияларыбыз дагы бар, өзүбүзгө сулуулугубузга кремдерибиз бар да, баардыгы эле бизде дагы витаминдер бар, кашалар, даже ар бир баягы тамак ашка дагы ассортимент аябай көп. Ошондуктан азыр дагы да көбөйдү компанияда. Кечээ күнү вебинарында аябай сонун нерселер айтты: бизде коктейльдер чыгат деди, жаңы дагы бизде азыр кальций сурап атышат, кальций витаминдер чыгат деди, потому что баардыгы ар бир балага керек. Андан кийин дагы бизде сонун Диордун өзүнүн, баягы чет өлкөлүк да, Диордун өзүнүн дагы да баягы натуралдуу ойлонуп чыккан бизде подводка, карандаштар чыга турган болду, карандаштары. Андан кийин дагы да бизде серияларыбыздан дагы сонун парфюмдар кошула турган болду. Дагы да көптөгөн нерселерди чыгарабыз деди. И акцияларды дагы азыр бизде дагы баягындай клуб деген нерсе ачылды. Жаңылыктар боюнча дагы бир аз азыр айтып кетем, потому что клуб деген кечээ күнү бизге сунуш берди. Бул престиж клуб, дагы да клубтарыбыз, сонун клубтар болот экен. Бул баягы директорскийден кийин өзүнчө чогула турган общество чогулат экен да. Бизде мына вице директор болсоңуздар эле көп мүмкүнчүлүктөр бар да. И престиж клубда дагы саякаттар дагы ичине жазылат экен, и ал чогулуштан дагы акча төлөнөт экен. Жакшы экен. Сонун экен. Кечээ бизде директорлорго деп ар бирине жөнөттү личный кабинеттен. Ар 3 айда бизде, например, подароктор берилчү да. Мен, например, баягы сумка, дорожный сумка, ошондой нерселер болсо, азыр акчалай төлөй турган болуп калыптыр да. Директор званиясынан кийин сразу эле акчалай сыйлыктар дагы да кошумча алсак болот экен. Ошондой нерселер, жаңылыктарды чыгарды биздин компания. Андан кийинки дагы ар бир бизде катталган адам өзүнө 33% скидка менен ала алат. Ошол нерсе боюнча дагы биз жакшылап маалымат беришибиз керек. Каталогубуз бизде 2 айга созулат. Ар бир каталогду биз 2 ай иштете алабыз да. Ушул каталогдучу 2 ай иштетебиз. Буга дагы бир дополнительный акция каталогубуз кошулду азыркыга. Ичинде баардык акциялар, дополнительный каталог. Алдын ичинде новинкалар, бизде жаңы чыккан универсальный средство дагы бир көк цветине чыкты го, ошол средство чыкты. Ичинде патчи для глаз деген чыкты, көзүбүзгө патчи баягы жабыштырып коет го, ошол патчилер чыкты ичинде. И акциялар менен полностью чыкты. Чачыктар дагы чыкты да, бизде мындай декоративка да чыгып атат. Ошол боюнча могу айтып кетсем, муну ошол 33% ар бир өзүңүздүн каттаган адамдарыңыз, өзүңүздүн тааныштарыңыз дагы катталып, өздөрүнө керектүү продукция алса, 33% скидка менен алат да, 33% скидка менен алат. Андан кийин биздин ичинде, мунун ичинде дагы көптөгөн белектерибиз бар. Комплимент белеги, шыктандыруу деп коем мен көбүнчө, потому что адамдар ошого кызыгып, көпчүлүгү баягы өздөрүнө белек, ар бир адам өзү белек алгысы келсе керек, мындай жактырса керек бирөөдөн белек алганына, өзүнчө айымдарбыз го. Ошондой эле бизде мынакей комплименттерибиз ар ай сайын бөлүнөт, ар айда алмашып турат да. Например, бизде отправка качан болсо, бүгүнкү отправкада бизден, например, эки крем алсаңар болот, 100 балл жасасаңар, эки крем белекке келет, 50 баллга бир крем, 50 баллга бир крем. Дагы бир учурлар болот, айдын акырында же айдын ортолорунда дагы сонун отправкага бизде акциялар коюп берет да, кымбат баалуу белектерди коюп берет компания. Ошолорго да катышсаңар болот да. Например, билип аласыңар да, могу числодон могу числого чейин могундай белек болот экен, ушул числого мен заказымды кетирип төлөп койсом, значит, мага ушул белек алат экенмин деп. Бирок биздин баардыгыбыз личный кабинеттен иштейбиз. Регистрация болгондон кийин бизде личный кабинет ачылат. Ошол личный кабинеттин ичинен силер өзүңүздөргө буюмдарды тандап алган учурда 33% менен сразу көрүнөт баардык каталогдон сырткары арзан көрүнөт да ал жердечи. И заказ берип аткан учурда силер акция деген жерде сөзсүз түрдө белегиңердин баардыгын өзүңөр алышыңар керек болот. Өзүңөр аласыңар белектериңерди личный кабинеттен. Эгер албай калсаңар, анда личный өзүңөргө заказыңарга кошулбай калат да. Ошон үчүн ар бир адам өзү заказ кетирип атканда сөзсүз түрдө белектердин баардыгын алыш керек, комплимент белегин. Анан кийин бизде дагы шаг белектери бар. Ар бир заказ берген учурда 6 ай бою, например, бизде ушул набор белектерди ала алабыз. Бул набор белектерди биринчи эле заказ берген.